Так, туугандар, Москвада Электросталь дедиңби? Мынакей, Аман деген инибиз бизде азыр WhatsApp. Щелковский. Аман деген инибиз буюрса бизде WhatsAppтан түз көрүп отурат. Мына жерде 8000 доллар накталай акча. Буюрса, бул жакта ошол Аман инибиздин атасы Камбарали акабыз. Жерге талдыктарга буюрса үчүнчү машина алып беришибиз. Буга чейин дагы биздин ошол акелерибиз алып кеткен, инилерибиз Владивостоктон бери айдап келген. Мынакей, буюрса, инибиз дагы бүгүн атасына машина алып берип отурат, туугандар. Эки тараптуу келишимди түздүк, нактаны, ой, акчаны колубуз менен эсептеп алдык. Буюрса, договорду буюрса Камбарали акеге бердик, биздин мынакей печатыбыз менен и брошюрабыз менен, туугандар. Ошол, аке, Алла ыраазы болсун, ишиңизге ийгилик. Эгерде сиздерге дагы автоунаа керек болсо, аукцион бар. Мынакей, Кореядан сиздерге түзмө түз алып бергенге толук мүмкүнчүлүк бар. Бул жакта WhatsApp номурлар, ушу эки номер WhatsAppта чаласыздар, жазасыздар. Кандай машина керек болсо, биздин дарек Бишкек шаары, Жумабек 9дабыз. Эгерде түштүк региону боюнча кеңсени сурап атсаңыздар, Ош шаары, Абдыкадыров көчөсү, 9Б/2 дарегинде жайгашканбыз. Кызматыңыздардабыз.